Kurmatlı delegatlar, kurmatlı çakırılgan konuklar. Kırgız elinde başkanı koyup manastayt degen taasil söz bar. El başı, jurt, ölkö başçısı bolushkan prezidenttер жөнүндө сөз болгондо элибиздин ушул таасил сөзү ар дайым менин көңүлүмдө турат. Мен деле манастырдагы арамандын өрчү мындай президенттерди мактап дарттасам дейт. Бирок ачык турмуш көрсөтүп келе жаткандай ал мага Бурбаев тескерисинче президенттерди сындоо, үстүнөн кол күйбестигин алуу, аларга кылмыш козгоо вазифасы жүктөлүптүр. Же мен Рамандын өрчүүнүндө эмесмин, же президенттер Манас Баабаста эмес. Бүгүнда эки президенттин ишкерлигине баа беребиздир. Турабыз. Чынын айтайын, бийликте аракетте турган президентке сын баа берүү жөнүндөгү докладтан мен деле каштым. Себеби кыргыз саясий элитасында айрыкча өздөрүн акылдуубуз, интеллигентпиз деп сезген социалдык чөйрөдө бийликте турган президентке сын пикир айтуу акылсыздык, гайбандык жок эле дегенде оппозициянын катары таанылат. Ал эми ага кошоматчылык кылуу жогору бааланып акылдуулар катары эсептелерин мен деле билем. Ошол үчүн докладды башкалар, жаңылар, жаштар жазсын деп катуу турдум. Бирок пикирлештерим демилге көтөрдүңбү, өзүң айт деп деш токшойт, мага жүктөп коюшту. Урматтуу делегаттар, президентибиз Сооронбай Шарипович'тин президент болуп иштегенине бүгүн туп-туура бир жыл болуптур. Бул мөөнөт ичинде Кыргызстандын көпчүлүк эли, саясий коомдук уюмдар, жеке саясатчылар анын толук кандуу иштешкен козголдук кылган жок. Негизинен колдошту. Анын ичинде ушул курултайды өткөрөбүз деп демилге көтөргөн тектин активдүү мүчөлөрү жана ал демилгени колдошуп уюштуруу комитетине киришкен саясий коомдук мекенчил уюмдар да бар. Муну бийлик талашкандардын курултайы дегендерге жооп кылып айтып жатам. Президент Сооронбай Жээнбековдун бир жылдык ишмердүүлүгүнө баа берүүдө мен сиздердин көңүлүңүздөрдү бир нече олуттуу жагдайларга бурууну туура деп тартым. Алар биз бүгүн кандай мамлекетте коомдо жашайбыз. Президент Сооронбай Жээнбеков кандай мамлекетке, кандай коомго, кандай саясий күчтөрдүн колдоосу менен президент болуп шайланды. Ушул жагдайлар. Буларды олуттуу дегеним президенттин бир жыл ичиндеги жана кийинки кадамдары так ушул жагдайларга байланыштуу болот. Менин жеке пикиримде биз саясий экономикалык жактан туруксуз, алсыз президенттин мыйзамсыз жеке бийлиги бекем орногон мамлекеттик бийлик бутагы өз функцияларын мыйзам менен эмес президенттин анын жакындарынын көрсөтмөсү менен иштеткөнгөн ага кызмат кылган коррупцияланган мамлекетте жашап жатабыз. Жана Жээнбеков ушундай мамлекеттин башчысы болду. Экинчиден президенттердин жеке бийлигин тааныбаган, кезеги келгенде алар менен саясий күрөшкө чыгып жеңе билген бийликтен алда качан үмүттөр үзүлүп өзүн өзү баккан эркиндикти сүйгөн саясий духу күчтүү элге жана дал ушундай баатыр эл жашаган коомго ажо болду. Үчүнчүдөн Сооронбай Шарипович 2010-жылдын 7-апрелиндеги элдик жеңиштен кийин Кыргызстанда орногон парламенттик башкаруу системасын мыйзамсыз бузуп иш жүзүндө бардык мамлекеттик бийликти узурпациялап жеке президенттик башкаруу орнотушкан саясий күчтөрдүн экс президент Атамбаевдин түздөн түз көрсөтүүсү колдоосу менен шайлоодо жеңимчи деп табылды. Мына ушундай шартта жагдайларда саясий экономикалык жактан алсыз туруксуз элдин ишечтен кеткен мамлекеттик бийлик менен күчтүү саясий эрки бар жарандык коомго башчы болуу өтө кыйын. Болгондо да мурдагы бийликтин мураскары катары бийликке келген адамга оболу элдин ишенчине кирүү үчүн эле нече деген кардиналдуу чечкиндүү керек болсо жагымсыз кадамдарга барууга туура келет жана убакыт керек. Бир жыл ичинде президент Сооронбай Жээнбеков дал ошондой ары жагымсыз, ары чечкиндүү кадамдардын бирин жасады. Ал кадам аны президентке сунуштаган жана түздөп түз колдогон экс президент Атамбаевдин таасиринен биротоло бошонуу маселеси болду. Мындай кадам биздин кыргыз менталитетинде эки тараптуу баалана. Бир жагынан ичкен кудугуңа түкүрбө болсо, экинчиси бир адамды, бир партиянын жетелеме президенти болбой, нукура элдик президент болуу. Президентибиз жалпы элдин мамлекеттин кызыкчылыгы үчүнбү же башка себептер түрткү болдубу? Айтор экинчи
жолду тандап, экс-президент Атамбаевдин таасиринен ийкемдүү түрдө коомдук мамлекеттик деңгээлде бөлүнүп жарылуусуз ажырашып кетти десек чындыкка дал келчүдөй болуп турат. Буга мен ишенгениме 5 күн болду. Эгерде андай болбогондо бүгүн Атамбаев өз айтып 3% рейтингде Жээнбеков менен Атамбаев бирге калып бүгүнкү курултайда мүмкүн бир эле депутат менен экөөнө бирдей саясий баа берилмек. Урматтуу делегаттар, президенттин шарыпчысы экс-президент Атамбаевдин таасиринен жогоруда аталган карама каршылуу жагымсыз жагдайларда чыр чатаксыз эгемендүүлүккө көз караңызга жетиш үчүн өзү анын бир жылдык ишмердүүлүгүнө аваз менен канааттандыралык деп баа берүүгө эле эмес ар тараптуу колдоого алына турган кадам болду. Мындай ажырашуу менен Сооронбай Жээнбеков өзүн ким экенин көрсөтө алды. Анткени алгачкы булгадан кийинки кадамдарды эркин көз караңгыз жасаганга керен жол ачты, шарт түздү. Ошондуктан мен сиздерден президент Жээнбековдун бир жылдык ишмердүүлүгүнө канааттандыралык деген баа берүүгө чакырам. Эми Сооронбай Жээнбеков Атамбаевди жеңдим, анын коосундагыларды өз корома өткөрүп алдым, өтпөгөнүн өзүн аламын деп мурдагы президенттер сыяктуу эле ушу менен чектелип калабы. Бул дагы коомчулук күтүп турган чоң маселе. Алдынча президентибиз Жээнбековдон үн чыга элек. Президенттер бир жерине түртмөйүнчө быш деп жел чыгарбаганда президенттер кабак кашы менен иштөөгө көнүшкөн жогорку кеңеш, өкмөт, башка бийлик бутуктар да буйрук күтүп отурушат. Биздин өткөрүп жаткан курултайыбыздын мезгилдүүлүгү, саясий коомдук маанилүүлүгү мына ушунда, урматтуу делегаттар. Мамлекеттик бийликтин булагы, эгемендиктин ээси, буюктуулуу эл журт катары өлкөбүздүн өлкөбүздүн элибиздин келечеги үчүн мурдагы президенттер тарабынан узурпацияланган эл бийлигин калыбына келтирүү, элдин байлыгы болгон кен байлык тарапка ээ болуу, адилеттүү коом куруу, мыйзамсыз саясий куугунтуктарды токтотуу, бийлик бутактарын коррупциядан тазалоо боюнча ара жолдо турган президентибизге бүгүн конструктивдүү, реалдуу ой сунуштарыбызды берип, эгерде ал биздин сунуштарыбызды туура деп тапса, колуна кол, бутуна бут болуп берүүгө даяр экенибизди расмий билдиришибиз керек. Сунуштарыбыз сиздердин колго салынат, курултайдын чечими катары расмий кабыл алынат. Ошондуктан мен ага токтолбой эле коеюн. Президент Сооронбай Жээнбековду бир жыл ичиндеги дагы бир талкуулай турган иш аракети анын коррупция менен күрөшүп жатканы. Эл арасында айрыкча президенттин жокерлеринин арасында макталып, дарталып жаткан коррупционерлер менен жүргүзүлүп жаткан күрөш албетте колдоого алынуучу иш чаралардан болот. Бир топ чиновниктерге кылмыш иш козголуп, костурулуп жатканын биз да колдойбуз. Бирок урматтуу делегаттар, менин жеке пикиримде, дагы кайталап коеюн, менин жеке пикиримде бул согуш партизандык согуш элестет. Коррупциянын тамырына, өзөгүнө балта чабылбай, тандалма атмалар менен кайсы бир бутактары, чырпыктары кайчы менен кыргызып жаткандай көрүнөт. Коррупцияны Кыргызстанга алып келишкен, ага кенен жол, бекем шарт түзүп беришкен кыргыз коррупциясы атырелери, мурдагы президенттер, айрым өкмөт башчылары чет өлкөлөрдө качып жүрүшкөнү менен коррупцияны таркатуучу вирус катары мурдагы президенттердин айрым өкмөт башчылары же куйруктары, жакын туугандары ак үйдө көк үйдө улам жаңы кылган президенттердин колтугуна кирип сыйлуу коногу болуп мамлекеттик резиденцияда президентке кепке кеш беришип убагында приватташтырып алган объектилерин жаңылап ийик бийик үйлөрдү, супермаркеттерди, базарларды, тойкана чайканаларды мамлекет өкмөт куралбаган жеке телевидение, радио, интернет сайт, гезит, балабакча, окуу жайларын, поликлиникаларын ачып кыргыздар айткандай балалап, мөмөлөп жашап иштеп жүрүшпөйбү? Ишенбесеңер жогорку кеңештин сапаттык курамы Бишкек шаарында курулуп жаткан объектилерди жана башкаларды Кумтөр, Жээрүү, Иштамберди, Талдыбулак, Чапкан зоносундагы алтын кендердин ээси кимдер,
кандай шарттарда кимдер беришкенин, бүгүн кимдер коргоп жүргөнүн жакшы билесиңер. Батыкаевка жогорку кеңеште кимдер адвокат болду эле, кимдер айыпкортто узатты эле, кыргыз газды кимдер $1 сатты эле, 11 миллион акш долларын чет элдик Шумбайга Атамбаев айтты деп ким которду эле? Алардын Сатыбалдиев, Исаковтон эмне айырмасы бар? Менимче айрым кожо үйлөрүндө болгон туруктуулукта же туруксуздукта болсо керек айырмасы. Жогоруда аталган фактыларда экс президенттер баш болгон бийлик адамдардын туруктуу биргелешкен аракеттери жокпу? Ушуларды ЮДК илимде коррупция деп коет. Убагында Атаев общудон кыргызы келген Кыргызстан бүгүн саясий сойкулардын үйүнө айланып баратат, урматтуу делегаттар. Урматтуу делегаттар, жогоруда мен айткан фактылар мурдагы президенттерге кечеги мезгилге таандык болгону менен анын айрымдары бүгүндө улантылып жатат. Кыргызстандын эртеңкисине да таасирин тийгизет. Эми үчүн Россия газы менен нефтисин Россиянын жалпы менчиги катары контролдук пакетти мамлекеттин колунда бекем кармап, экономикасын, элдин турмушун жакшыртып жатат. Эми үчүн биз кыргыздар элдин байлыгы болгон алтыныбызды чет элдиктерге берип коюп, кайраланбай бири бирибизге душман болуп жүрөбүз. Биз алтыныбыздын жок дегенде 50%ке ээ болуп өнүксөк болот деген улуу муундарыбызды алды көз жумушту. Ошондо орто жана жаш муундарды кумтөр жана башка кен байлыктары үчүн бекем турушкан Мамбетов, Дырындаев, Идинов, Кадырбеков окшогон жана бүгүн ушул залда отургандардын айрымдары орто муунга көтөрүлсө, орто муундарлары аксакал болушту. Урматтуу Кемелбек байке, бирок маселе чечилген жок. Алтыныбыз сыртка ташылып, бизге бузулган тоо мөңгүлөр, ууланган суулар, булганган экологиябыз калып жатканын ачык айтып, чыгышкан сарылдык азаматтарыбызга окшоп бүгүнтүккө калып улана берели. Азыркы президентибиз Шарипов жогорку кеңеш кумтөр маселеси боюнча чыныгы жүзүн көрсөтө турган мезгил жетти деп ойлойм. Баарын түгөтүп, эми өз паспортубузга кыргыз деп жаза турган укугубуздан да сырттан келген коноктордун күйөө бала жээндердин кызыкчылыгы үчүн ажырап отурабыз. Ушул маселе боюнча мен сындаган бир саясатчы кеп ушул залда отурат. Бир интервьюсунда биз кыргызмын деп эмес, кыргызстандыкмын деп айта турган мамлекет курушубуз керек, АКШга окшогон деп оюна кыйтыпты. Мен алаганды туура түшүнөм. Эгерде Кыргызстанда жашаган кыргызстандык орусмун, кыргызстандык кытаймын, кыргызстандык өзбекмин десе, мен ойлойм тескерисинче, кыргыздар кыргызстанга, кыргызстанга таандык эмес, Кыргызстан кыргызга таандык. Бул маселеде да коррупция бар. Эгерде биз паспортубузду келген калыбына келтирбесек, АКШнын түпкүлүктүү элинде жок болуп, калганыбыз келгиндерге жана күйөө балдар жээндерге кошулуп кыргызстандык кыргыздарга айланабыз. Мына азыр эле Кыргызстанды киргизе дейли деген киргиздер ачыкка чыга баштады. Кыргыздын тукумун улантуучу 20 жаштан 40 жашка чейин кыргыздар чет жерлерде тентип, алардын орду Кытай, Дунган, Уйгур, Түрк, Араб жана башка күйөө балдар жана алардын балдары жээндерибиз ээлеп жатканы калды. Алар кыргызстандык боло беришсин. Бирок, урматтуу делегаттар, кыргызда жээн эл болбойт, желке таз болбойт деген макалды унутпайлы. Саясий куугунтуктар жөнүндө. Урматтуу делегаттар, Атаев Бакиевдеги саясий туткундары негизинен бийлик алмашуусу менен кылмыштери кайра каралып, толук акталышкан. Акталышкан айрым азаматтар ушул залда отурушат. Атамбаевди саясий туткунубуз дегендер бийлик алмашкандан бери президент Жээнбековдон адилеттүүлүктү чыдамсыз сык менен күтүп отурушат. Атамбаевдин ордуна саясий куугунтукталганмын дегендердин баардыгынын кылмыштерин мен толук билбеймин. Ошон үчүн баардыгын айта албайм. Бирок мен билген кумтөр үчүн камалышкан сарылдуу азаматтардын, Рапшан Сабировдун, Акматбек Келдибековдун, Бектур Асановдун, Кадыровдун, Дастан Саргуловдун,
Эрнес Карымбековтордун, Текебаев Чотоновтордун кылмыштары саясий өнөктө, буйрутма, жасалма токумдар кылмыштар деп ачык айтып келген, дагы айтабыз. Азыркы башкы прокурор Өткүрбек Жамшитов мырзага коллегасы, мурдагы жетекчиси катары айтаарлык. Жогоруда аталган саясатчылардын кылмыштарында бир эмес, ондогон жасалма документтер, фактылар, көрсөтмөлөр, тергөө жана сот органдарынын мыйзам бузуу менен токуган актылары жана ачылган жагдайлар катары ал кылмыштарды кайра карашууга мүмкүнчүлүк берет деп. Бийлик алмашынган 2005 жана 2010 жылы ондогон саясатчылардын кылмыштары кайра каратылган. Башкы прокурордун эң жогорку күчү жана милдети ак үйдөн буйрук тапшырма күтпөйт, тескерисинче өлкөдө мыйзамдуулукту көзөмөлдөгөн адам катары бузулган мыйзамдарды соттолуучулардын укуктарын калыбына келтирүү максатында президенттин алдында туура маселе көтөрүү болуп эсептелет. Туура мыйзамды көтөрүлгөн маселени туура кабыл алган мамлекет башчысы мурдагы президенттердин кейпин кийбей. Азыркы президенттигибиздин жоокерлеринин коррупционерлер катары пленге алынган мурдагы чиновниктер да өздөрүн саясий туткунбуз деп жатышат. Аны алардын Атамбаев да айтып жатат. Менимче алардын эң башкы күнөөсү жеке Атамбаев үчүн ак эмге көтөшүп азыр аны сатпай жаткандыгында болсо керек. Ушул эртегин баалап аларды тергөө сот күткөнгө чейин өтө чоң суммадагы күрөө кепилдиги менен үй камагына чыгарууну гумандуу жана мыйзамдуу туура чечим деп эсептейбиз. Адилеттүүлүк, чындык, мыйзамдуулук үчүн нече күрөштү кеп башындан өткөргөн адам катары жана Бакиев, Акаев, Атамбаевдин саясий туткундары болушкандардын энелеринин үй бүлөсүнүн жакындарынын болгону тергөө сот күткөнгө чейин үй камагына чыгарып койгулачы деген болоор болбос өтүнүчтөрү аткарылбаган үчүн ар кандай акцияларга чыгып нечендеген азап тозокторду бийликтен көрүшкөнү ошондон бийлик менен карапайым эл эрегишип эрегиштен элдер өлүп жетим жесирлер калганын көргөн адам катары азыркы президенттен башкы прокурордон өтүнөт элем азырда Сатыбалдиевдин Сапар Исаковдун Илмияновдун жана башкалардын туугандары да болгону тергөө сот бүткөнгө чейин үй камагына чыгарууну гана сурап жатышат. Эгерде алар качып кетсе анда алар чыныгы күнөөлүүлөр экенин өздөрү билет деп аларды сыртынан соттогонго биздин конституция жана мыйзамдар жол берет. Ал эми азыркы президенттигибиздин коррупция менен күрөшүп жаткан жоокерлердин эң башкы кемчилиги бузулган балыктын башын кеспей куйругунан тазалап тергөөнү ыкчам күтүрбөй жогортотон көрсөтмө күтүп жетелеме абалында экени. Бул көрүнүш жогорку кеңешке да тиешелүү эч кандай саясат кылганга негиз жок болсо да экс президенттин кол тийбестигин алсакпы албасакпы деп мыйзам долбоору менен ойлоп буйрук күтүп отурушат. Автор ушул залда отурат. Мен сенден суранам, конституцияда мыйзамда да экс президенттин кол тийбестиги жок. Ал эми экс президенттин кол тийбестиги каралган мыйзамдын 12-нчи статьясында экс президенттин президент кезиндеги аракеттери боюнча кол тийбестиги каралган. Ошондуктан экс президенттин президент кезиндеги кылмыштары боюнча жоопкерчилик конституциянын 67-нчи беренеси ылайык чечилет. Ал жогорку кеңештин депутаттары менен башкы прокурорго жүктөлгөн. Тагдырдын тамашасы экен. Ошол президенттерге эмес анын үй бүлөсүнө чейин өмүр бою кол тийбестикти беришкен материалдык жактан да мамлекеттик камкордугунда түбөлүк болсун деген президенттик жеке бийлик ордосуна өзгөчө салым кошкон Акаевдин айрым реформаторлору ошол жеке авторитардык режимдин курмандыгы болушту. Саясий куугунтуктун булагы коррупциянын тамыры да өзөгү да президенттин кол тийбестигинде эч качан эч кимге жооп бербегендигинде жатат. Президенттик жеке бийликтин коррупциянын өлкөбүздө бүгүн эле жашап өнүгүп жатышынын жагымдуу шарты катары жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо системасын кошсок болот. 2007 жылдын күзүндөгү конституциялык реформа менен мурдагы президент Бакиев анын үй бүлөсү үй бүлөлүк жогорку кеңешке ээ болуу максатында 100% партиялык тизме менен шайлоо системасын киргизип өздөрүнүн ак жол партиясын түзгөнүн жакшы билесиңер. Ошол шайлоо системасы менен 2010 жана 2015 жылы жогорку кеңешке шайлоолор болду.
Менин жеке пикиримде бул шайлоо системасы өзүнүн актаган жок. Тескерисинче жогорку кеңеш эң жогорку өкүлчүлүктөргө касиетти жоготуп, президенттин алдындагы өкүлчүлүк органга айланды. Айрым партия лидерлери мактанып айтып жүргөндөй, президенттин батасын алган партиялар тизмеси чейин текшерилип, депутат болуп жатканы жашыруун деле эмес. Экинчиден, депутаттар эл өкүлү эмес, кайсы бир партиянын жанын лидеринин өкүлдөрүн айланып, анын капчыгын толтургандар биринчи кезекте депутат болушат. Айрым чөнтөктүүлөр 15 жыл ичинде 2 же 3 партияны которуп депутат болуп жүрүшөт. Бүгүн кайсы бир социалисттик, либералдык же демократиялык идея менен бириккен бийликтеги бир да партияны таппайсың. Саясий партиялардын табияты өзгөрүп, шайлоо алдында түзүлгөн бизнес формасына айланууда. Социалисттик деген партияларда капиталисттер, демократиялык мекенчил деген партияларда саясий туруксуздар депутат болуп отурушат. 2005-жылы жана 2024-мартта Акаевдин кабинетине табылган Алга Кыргызстан партиясы үчүн жана жакында СДПК партиясынын штабынан чыгарылган документтерден канчалаган акчалар топтолуп, ортодо добуш алып берем деген мошенниктер бийликтин партиялары мошенниктери жана бийликтин партиялары байып, элибиздин добушун товардан сатып алып, эл бузулуп жатканына күбө болабыз. Саясат менен бизнес бөлүүнүн учуру жетти. Ал үчүн президент менен жогорку кеңеш 2020 жылы боло турган шайлоо жаңы шайлоо системасын камсыз кылыш керек. Президенттин тезинен баштай турган иш чаралардын эң башкысы бул конституциялык реформалар болот. Эгерде мурдагы президенттер өздөрүнүн жоопкерчиликсиз жеке бийлигин чыңдоо максатында 8 жолу реформаларга барса, азыркы президент тескерисинче ар бир мамлекеттик бийлик тарттары өздөрүндө жүктөлгөн конституциялык функцияларын өз алдынча таң аткарып, эл алдында өзү жооп бере турган абалга кайра алып келүү болуп эсептелинет. Ал иш кашыгуучу оболу башкаруунун кайсы түрүн тандайсың деп эки суроону гана бийликтин ээси болгон элден сурап алганы туура болот. Эгерде элибиз президенттик башкарууну колдосо, АКШга окшоп президент бүткүл жоопкерчиликти алып, өлкө жана өкмөт башчысы болсун да мамлекетти жоопкерчилик менен башкарсын. Эгерде элибиз парламенттик башкарууну колдосо, Германияга окшоп президентти жогорку кеңеш шайлап, ал болгону символикалык мамлекет башчысы болот. Өлкөнүн ички тышкы саясаты толугу менен жогорку кеңеш менен өкмөткө өтөт. Башкаруунун кайсыл гана түрүн эл тандабасын, ошого жараша конституциялык реформаны жогорку кеңеш аркылуу 93 жылкы конституцияны кабыл алгандай тартипте кабыл алышыбыз керек. Жогоруда айтылгандай конституциялык өзгөрүүнүн өзөгүн айрым өкмөт башчысынан тартып президентке чейин эл алдындагы отчеттуулугу жоопкерчилиги бүгүнкүдөй курултай институт аркылуу ишке ашырылышы каралышы керек. Дагы бир орчундуу маселе жогорку кеңештин депутаттарынын шайлоону конкреттүү шайлоо округдар аркылуу конкреттүү эл өкүлүнүн шайланышын камсыз кылуу. Атамбаевдан мурас катары калтырылган азырда иштеп жаткан сот, тергөө, укук коргоо күч органдарынын президенттин алдында мыйзамсыз түзүлгөн совбез жана АКС аркылуу көзөмөлдөр, кимге кылмыш козгоо, кандай жаза берүү, бийликти сындаган депутат, саясатчы, журналисттерди аңдуу, тыңшоо, жамандоо, маскаралоо жана башка көрүнүштөрдү жоюу максатында аткаруу бийлигинен көз карандысыз тергөө комитети түзүү күчү жетилсе, сот органдарын саясий партиялардын таасиринен ажыратуу боюнча реформаны келгизип жатат. Урматтуу депутаттар, делегаттар, бүгүнкү курултайдын чечимилер президентибизге, жогорку кеңешке, өкмөткө жана башка бийлик бутагына тезинен аткара турган сунуштарды сиздер менен бирге кабыл алабыз. Бирок мурдагы президенттерге алгач ишенип дала жолу барктан уттурган адам катары дагы бир жолу алданып калбоо максатында эки орчундуу маселе боюнча бийликти күтүп отурбай, эгерде бийлик 2019 жылга чейин эч кандай аракеттерди баштабаса жылдын аягына чейин анда биз конституциялык укугубузду пайдаланып элдик демилге тартылууда конституциялык реформа жана кымтоор боюнча түзгөн коррупциялык келишимди денонсациялоо боюнча кол топтоону башташыбыз керек. Мыйзам долбоорлору
Бизде даяр комиссияны өзгөртүү боюнча 3000, кымтыр боюнча 10000 колтоптоо, 2000 колтоптоо керек. 2006 жылдын ноябрь айындагыдай 10000 деген адам алат убаятта чогуу тынчтык бүткөн туруп, мыйзамдарыбызды жогорку кеңешке алдырууга жетишүүгө күчүбүз бар. Болбосо 2020 жылы боло турган жогорку кеңешке шайлоо азыркыдай партиялык тизме менен өтүп, ушул эле депутаттар кайра шайланып, кумтөрдү сентябрь болуп дагы башка фирмага сатып жибериши ыктымал. Биз бийлик талашпайбыз, бирок өз конституциялык укугубузду талашууга, өзүбүз шайлаган президент менен жогорку кеңештин эл кызыкчылыгында иштешине жетишүүгө, эл байлыгын элге кайтарууга милдеттүүбүз. Урматтуу КДКнын мүчөлөрү, анын ана башчылары Топчуке жана Жыпарбайге, дегендарлуу парламенттин дегендарлуу депутаттары, урматтуу Медеткан Шерифкулович, Апаз Жумбакулович, урматтуу Кектин, Бектин, Баатыр азаматтары, урматтуу Сенеке, Доспанеке, Макен, Смайыл Сакович, Эркин Касымович жана башка март жана акыркы революциянын баатырлары, мен сиздерге кайрылам. Ушул жолу президентке дагы бир жолу алданбай, убагында Кайыпка Бакиевке атанбай алданып калган кетирге кемчилигибизди моюнгалып, муулдарыбыз алдында, тарых алдында тазаланып алалы. Бизге 3-чү революциянын кереги жок. 3-чү революцияны жан дүйнөнүн, аң сезимдин тазалануу революциясы кылып, элдин бийлиги менен байлыгын элге кайтарып берели. Мен сөзүмдү Кетпука бабабыздын кыргыздарга айтып кеткен керес эскерүү ыры менен бүтүрөйүн. Кылбаганды кыргызга, кылган качатсак болгун, кырды түздү жат элге, кыйган качатсак болгун, кубат күчүң соодала кул болосуңсак болгун, кудуреттүү элдерге кул болосуңсак болгун, көсөңдөрүң элди алдап көч кузулатсак болгун, өз өңүңө өрт таштап өз кузулатсак болгун, кызуланын күйүнө кууп кырдан качатсак болгун. Сак бололу, аман бололу, урматтуу кыргыздар.